тралай дочлары 10 жылдан бери жол маселесин чече албай бара. Анткени 2011 жылдагы мыйзамга ылайык оор жүк ташуучу унаалар 44 тоннадан ашык жүк ташый алышпайт. Бул оор техника өзү эле 22-25 тоннага жетет. Алар оор жүк ташыгандыктан анысы белгиленген челемден ашып кетет. Андай учурда айдоочулар 17500 сом айыппул төлөөгө милдеттүү болушат. Бирок алар өткөрмө бекетиндеги жол көзөмөлдөөчүлөргө мен өтпөдүм, сен көрбөдүң деген келишим менен пара берүүгө аргасыз. Кыргызстанга өткөндөн кийин эле 44 тонна ашканын перегруз деп туруп 40 сом за километр за тонну. Ошентип штрафы аябай көп болуп кетип атат. И ошо коррупция жолу менен иштеп жүрөбүз да ушу. Акча берип ошентип иштеп келип атабыз ушу күнгө чейинчи. Өлкө аймагындагы 100 ашык тырал айдоочулары чет өлкөлөрдөн жеңил унаа, экскаватор сыяктуу оор жүктөрдү алып келишет. Узак жол жүрүп жүк ташыган айдоочулардын катарында Кылычбек Назарбаев да бар. Ал 10 жылдан ашык убакыттан бери тырал айдап үй бүлөсүн багып келет. Бирок соңку жылдары анын кирешесинен чыгаршасы көбөйүп ташыган жүгү өзүн өзү актабай калганын айтат. Анткени анын жүктөн тапкан каражаты күйүүчү май менен унаа оңдоодон артпайт. Назарбаев ага мыйзамда тырал эске алынбай, ал кадимки оор жүк ташыган унааларга лайыкталып жазылганы себептейт. Бурда подъемностью 40-45 тонна жүк ташый алат да. А биздин мына Кыргызстандын закону боюнча общий масса 44-төн ашкандан кийин 40 сом за километр перегрузуна төлөт атат да. Анысы эсептеп келгенде аябай кымбат болуп чыгып кетип атат. Ошону биз мамлекеттен ушу сурайт элек. Ошол 40 сом дегенди 5 сомго чейин түшүрүп берсе, биздин могу тралдарды обычный фурага эле теңеп туруп 44 менен эле токтотпойгон да общий массанычы. Мындай оор техника айдоочулары мыйзамда белгиленген чектен ашкан жүктүн ар бир чакырымына 40 сомдон төлөйт. Эгер кайсы бир айдоочу Борбор калаадан таш көмүргө чейин ченемден ашкан жүк ташыган болсо, анда ал жалпысынан 378000 сом айыппул төлөөгө милдеттүү болот. Алардын андай каражатты төлөөгө шарты жок болгондуктан жол көзөмөлдөөчүлөрүнө акча берген жеңил. Айдоочулар айыппулун сол жөнтөгө эмес мамлекеттин эсебинде түшсө экен дешет. Бирок ал үчүн бийликтен алардын түйшүгүн жеңилдетип берүүнү суранат. Мы требуем, чтобы для спецтехники, которые... Биз тралдардын 80 тоннага чейин жүк ташуусуна уруксат берүүсүн талап кылабыз. Анткени азыр белгиленген 44 тонна акылга сыйбас нерсе. Трал 40 тонналык жүк ташуусу керек. Ашканы үчүн айыппул төлөйсүң. Биз бир чакырымга 5 сом төлөгөнгө макулбуз. Ага кошумча жүктүн оордугун 70-80 тоннага чейин көтөрүү да каралуусу шарт. Андан сырткары документ иштеринде жеңилдетүү керек. Транспорт жана жол министрлигинин өкүлү Нурказа Маданов оор жүк ташуучулардын талаптары эске алынарын, 2011 жылкы өкмөттүн токтому кайра каралып жатканын билдирди. Айтымында эгер өзгөртүүлөр жүргүзүлсө, жүктүн көлөмү 60-80 тоннага көтөрүлүп, ченемден ашкан чакырымга айыппул төлөнбөйт. Ал эми 100 тоннадан ашык жүк ташыгандарга уруксат кагазы 8 сааттын ичинде берилет. Бул 60 тонна деген 3 окту жана 4 октунан көп болсо, бул 60 тонна уруксат берилет. А 80 тонна болсо 4 тонна 3 окту же андан көп алдындагы грузовой машинанынчы анын тягачына артындагы прицепинде 4 октон көп болсо ошо 80 тонна берилет да уруксатчы. Бул жанагындай атайын уруксат кагаз алыштын кереги жок болот и төлөштүн да кереги жок болот да. Ошо биз айдоочуларды жеңилдетүү жагын карап азыр ошо токтомго өзгөртүү киргизип жатабыз. Буга чейинки оор жүк ташуучулар боюнча өкмөттүн токтому жол коопсуздугун камсыздоо максатында кабыл алынган. Ага байланыштуу министрлик мыйзамды өзгөртүү үчүн жол адистеринин пикири да эске алынарын айтат. Талайбек Берматов, Талас Аманбеков, 5-канал.